Kumtördögü korrupciyaga şektelip jatkandardın katarı kalıngdap jatat. Ökmöttün jogorku kengeştegi murdagı ıygarım ukuktuu ökülü Dinara Молдошева кенди иштетүү боюнча кылмыш ишинин алкагында шектүү катары билдирүү алды. Жаш балдары бар болгондуктан чет жака чыкпоо тууралуу тилгат жазып берген. Бул тууралуу УКМК маалымдады. Динара Молдошева жогорку кеңешке депутат, монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинин директорунун орун басары, сотторду тандоо кеңешинин мүчөсү болгон. Ушу тапта интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик кызматын жетектөөдө. Алеми президенттин аппаратынын мурдагы жетекчиси Данияр Нарымбаев кумтөр иши боюнча камакка алынды. Ошондой эле жогорку кеңештин эки чакырылыштын депутаты, былтыр биринчи вице-премьер-министр болуп иштеген Алмазбек Батырбеков да шектүү катары суракка чакырылган. Анын бөгөт чарасы тандалды. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун 2021 жылдын 9-июнундагы токтомуна ылайык, шектелүүчүлөр Данияр Нарымбаев жана Алмазбек Батырбековторго карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрү тергөө мөөнөтүнө, башкача айтканда 2021 жылдын 31-июлуна чейин тандалды жана ал Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө изоляторуна деп белгиленди. Кумтөр иши бир катар саясатчыларды сестентти. Мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабанов, эл өкүлү Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулпукаров, экс-депутаттар Талант Узакбаев менен Исхак Пирматов камакка алынган. Бир топ адамдар кармалып, камалып атышат. Бул кайсы бир кезде боло турган иш болчу. Муну негизинен эл күтүп жүргөн эле. Анткени Кумтөр бул Кыргызстандагы эң чоң коррупциялык схеманын символу болуп калган. Мына бүгүнкү күндө камалып аткандардын баардыгы Кумтөргө аралашкан бир учурда. Кумтөрдөн кайсы бир деңгээлде Кумтөрдүн кызыкчылыгына иштеп берген адамдар. Эгер андай эмес болсо, анда алар өздөрүн сотто акташы керек. Камалгандардын айрымдарынын тарапташтары колдоо митингин уюштурууда. Абалын айтып, элге кат жолдоп, коюлуп жаткан айыпты четке кагып жаткандары бар. Эксперттер күнөөсү бар же жок экени боюнча соттор акыйкат чечим чыгарат дешет. Бекер эле тиги чыгып атышат, мынткиле бошоткула деп. Ал сотко келгенде бардыгын ачык сот чечет, айтат мунда күнөөсү бар экен же могу жер туура эмес экен, могу жер эметилген экен деп сот чечип коет да. Бул баягы мындай бир объективдүү процесс эчекеси жок да бирде. Анын үчүн мындай элди козгоп дагы көтөрүлүшкө чыгарып антелминтел деген просто аракет баягы эптеп ушинтип чуручу чыгарып анан кийин кичине аман калабызбы дегендей маанде да аман калышат дечи. Ну бирок жана жеген ичкендерин төлөп берип анан соттун алдында жооп берип ошону элдин баары билип что туура эмес жасаган эле туура жасаган деген баарын сот чечет да. Жердеш, тууганчылдык сезимдерден арылмайын, жемкорлукту токтотуу мүмкүн эмес. Аны менен укук коргоо органдары эле эмес, жумурай журт күрөшүшү керек. Коррупция мамлекетти артка тартып, экономиканы алсыратат. Коррупция бул ар бирибиздин тийген, өзгөчө карапайым адамдарга, таза иштеген адамдарга тийген Кыргызстанды кризиске белчебизден батырып бүгүнкү абалыбызга экономикабыздын кыйрашына алып келген ушул коррупция болуп эсептелет. Кыргызстан ушу Кумтөрдөн эле бери болгондо 5 миллиард доллар албай калган да. Эми ушул эгерде 5 миллиард доллар ушул Кыргызстан Кумтөрдөн бүгүнкү күндө алган болсо, анда бүгүнкү күндө карызыбыз да жок болмок, экономикабыз да башкача абалда болмок. Белгилей кетсек, Кумтөр ишин тергөөнүн алкагында камалгандардан сырткары мурда жетекчилик кызматты аркалагандар күбө катары чакырылган. Алгачкылардан болуп экс-премьер-министр Темир Сариев көрсөтмө берген. Андан кийин мурда өкмөт башчылыкты аркалаган Игорь Чудинов да суракка чакырылган. Ошондой эле экс-депутат Жылдыскан Жолдошева, Максат Сабиров, эл өкүлү Рыскелди Момбеков УКМКга барган. Жазгүл Сейдахматова, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.